Тынчтык конушунан жаңы салынган ушул 2 этаж үй сатылат. Жакшы жери, природный газ бар экен туугандар. Түзмө-түз элер менен байланышасыздар. Участок 6 соток. Документтер кызыл китеп бар туугандар. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Сатылуучу үй Новопавловка Тынчтык конушунда жайгашкан. Сиздер бар үчүн Карсакова жана Фрунзе көчөнүн кесишинен Карсакова көчө менен түз барсаңыздар деле болот. Жолсо бир аз өтүп туруп, 3-чү дүкөн жанынан Лавров көчө менен да түз түшүп барсаңыздар болот туугандар. И жүргөн көл автобус маршруткалары бар. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы дарек Тынчтык конушу Соңкөл көчөсү 57-чи даректе жайгашкан туугандар. Участогунун аты жалпысынан 6 соток энгеле. Батыш жери анакей бул сталбанын экинчи бияктагы эмесинде. Бул Песколоктон бүткөн заборго чейин. Анан калитка көчө тараптан забор и кызыл китеп боюнча бул жерден болуп калат туугандар 6 соток. А фактически колдонулган жери бир 8 сотоктой мосетка бүттөр жерге чейин туугандар. Бул жагына бак, жашылдандыруу катары колдонсоңуздар болот. Жана ошондой эле ары жактан негизи көчө менен мындайына кирсеңиздер болот. Бери жагынан болсо туугандар мынакей Карсакова көчө менен. Бул жерде да асфальт көчө, бул тарабынан да кирсеңиздер болот. Электр энергиясы бар, природный газ, суу бар экен. Коросуна киребиз. Бул жерде 2 этаж болгон чоң үй, узун турасы 9x9. Кызыл кирпиштен, ички ремонту дагы жакшы. Плюс времянкасы. И бул жагында да кенен бош жери, кошумча курулуш класстары бар. Участогы көчө тараптан узун туугандар. Жалпысынан 6 соток, фактически жана 8 соток деп. Жагынан ары жагын калсаңыздар, өзүнчө бөлүп туруп, бул жана дагы бир времянка салып сатасыздарбы же. Өзүнчө да бөлсөңүздөр болот. Бул жагын 2 киши болуп аласыздарбы туугандар. Мынакей. И алма бактары, өрүк бактары мына бул жагында. Так, үйдүн чыгыш түндүк тарабынан көрүнүшү көрүп турган жериңиздер. И тепкичтери, документ кызыл китеп бар. Мектепке центральный көчө менен түз элебейде чыгып барышат балдар туугандар. Андан ары бул үйдүн кире бериши туугандар. Бул жагында экинчи жазып кеткен тепкичтер, чыгыш тараптан терезелери. Бери карай жүрсөк, бул жакта ушундай залы, түштүк тараптан терезеси, ТВ зонасы, потолоктордон бери көргөзсөң, мынакей ушундай жакшынакай ремонт. Бул жагында болсо кухня, кухонный мебелдер, бул кухонный мебелдер калат экен туугандар. Ички тараптан раковина орто суусу чыгарылган, газовый плитасы. Бери карай жүрөбүз. Бул жерде дагы бир ушундай чоң бөлмө. И бул бөлмөдөн дагы бир бул жакта туугандар. Бөлмөгө өтүп кете алабыз. Бул эшиктен кирсек туугандар, ондай санузел үчүн расчет алынган бөлмөсү. Азыркыча ушул жакка чейин бүтүрүлгөн. Кафельный кылуу керек. Сырттан дагы өзүнчө бул эшик менен кирип чыга аласыздар. Бул үйдүн экинчи этажы туугандар. Так, бул жерден коридор жана коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жерде бир бөлмө, спальня бөлмөсү. Түштүк тарап, чыгыш тараптан терезеси. Андан кийин дагы бир бөлмө. Мынакей. Балдар көрсөңүздөр дагы бой, түштүк тараптан терезе, потолоктон бери жакшылап көргөзүп койчу. Мынакей. И бул жерде дагы бир 2 бөлмө бар экен. Бул 2 бөлмө ушул даражага чейин бүтүрүлгөн, мынакей. Түндүк тараптан терезелери. Бул жерде дагы бир балдар бөлмөсү. Так, бул жакта времянка туугандар, мына ички тарабын көргөндө карап көрсөңүздөр болот. Так, бери карай жүрүңүздөр. Эми бул жагын силерге бир жакадан көргөзөйүн. Суу сырттан дагы ички тараптан да чыгарылган. Үйдүн чыгыш тарабын мынакей бир көргөзүп кой. Чыгыш тарабынан көрүнүшү. И түштүк тараптагы ошондой сеткага чейин дагы аралык тышталган. Бул жакта сырткы ажыраткана, черешня, вишня бактары. Так, жана бул жак чек арасын көргөздүк туугандар. Дагы эмне маалымат айтылбаган. Баасы болсо туугандар, бул объекттин $150 000 сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Эсинин номери 0509 34 10 21. 0509 34 10 21. Лайктан басыңыздар, ошондой үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер туугандар.